Жалпыга маалымдоо каражаттары жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзам долбоору тууралуу. Демилгечи Кыргыз Республикасынын министрлер кабинети биринчи окууда каралып жатат. Урматтуу депутаттар, өткөндө сиздерден сунуштар түшкөн, биз эки жолу тең ушул маселени карарда ушул маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министри өзү кесинде дегиле бүгүн министр өзү келип отурат. Министр мырза, бирок баяндамачы министрин орун басары Эсенкул уулу Чыңгыз мырза экен. Анда эң биринчи кыскача сөздү Алтынбек мырза сизге берсек, сиз баштаңыз, андан кийин баяндамага берсек, баяндамачыга берсек. Баштай берсеңиз болот. Дагы айта кетчү нерсе, урматтуу депутаттар, бүгүн бизде коомдук уюмдар, эксперттер, көз карандысыз эксперттер, журналисттер да катышып отурат. Алардын ар бирөөнө сөз бербесек дагы бир өкүлдөргө бирден экиден сөз беребиз да. Ошондуктан даяр болуңуздар, анда сөз сизде. Урматтуу Мурадил Жанышбекович, урматтуу депутаттар, урматтуу комитет мүчөлөрү. Бүгүн сиздердин назарыңыздарга Кыргыз Республикасынын массалык маалымат каражаттары жөнүндө. Алтын Аскарович, трибунага келип, сиз баяндама кыласызбы же ким баяндама кылат? Чыңгыз Эсенкул. Анда сиз ордуңуздан айтыңыз, анан сиз трибунага чыгып баяндап түшүндүрүп бериңиз. Жөнүндө мыйзамдын долбоорун сунуштап жатабыз. Өзүңүздөр билгендей, биздин ошол массалык маалымат каражаттары боюнча мыйзамыбыз 92 жылдан бери иштеп келет. Азыр эми заман өзгөрүп, жаңы технологиялар чыгып, интернет булактары менен иштөө системалары өзгөрүлүп, веб сайттар пайда болуп, санарий пайда болгондон баштап көп нерсе өзгөрүлдү. Ошон үчүн биз мыйзамды ошол жаңыланып жатат. Анан өзүңүздөр билгендей, ар бир биздин маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министрлигинде 7 тармакта иш алып барабыз, өтө чоң көлөмдө. Ошон үчүн буга так гана даана даярданыш үчүн баштан баштап бизде Чыңгыз Эсенкул уулу иш алып барат. Бул токтомдо сунушталганда да Чыңгыз Эсенкул уулу сунушталган, анан Чыңгыз Эсенкул уулу айткандан кийин анан суроо жооп коюшту. Рахмат. Рахмат, анда баяндамаңызды улаңыз, Чыңгыз мырза. Урматтуу Мурадил Жанышбекович, урматтуу комитеттин мүчөлөрү, сиздердин назарыңыздарга ошол жогоруда Алтынбек Аскарович айтып кеткендей, ошо жалпыга маалымдоо каражаттары жөнүндө мыйзамдын долбоору сунуштап жатабыз. Ушу дүйнөдөгү геосаясий кырдаал, мамлекеттик коопсуздукту калыптандырууда жана ичелимдүү маалыматты жайылтууда жалпыга маалымдоо каражаттарынын негизги маанисин көрсөттүм. Маалымат мейкиндигинин чоң көлөмдөгү маалыматтар менен каныккандыгы жана жаңы медиа деп аталган жаңы жалпыга маалымдоо каражаттарынын пайда болушу, бул интернет ресурстары, веб сайттар, тармактык басылмалар жана башкалар акырында такталган маалымат менен жалгандын ортосундагы айырмалоо кыйын болгон кырдаалды жаратууда. Баарыбызга белгилүү болгондой, бул адаштырууга алып келүү багытталган билдирүү, атайылап жалган айтуу, туура эмес маалыматты камтыган жаңылыктар. Аларды жайылтууда ошо жаңы жалпыга маалымдоо каражаттарынын субъекттери олуттуу роль ойноп келүүдө. Акыркы жылдарда дүйнөдө болуп жаткан окуялар Кыргыз Республикасынын маалыматтык эгемендүүлүгүн чыңдоо зарылдыгын ачык көрсөтүүдө. Бул процессте алдыңкы ролду ушул глобалдык медиа мейкиндикте күчтүү улуттук маалымат мейкиндигин түзгөн атаандаштыкка жөндөмдүү жана эркин жалпыга маалымдоо каражаттары ойношу керек. Мында дал ушул жалпыга маалымдоо каражаттары өзүнүн классикалык түшүнүгүндө коомдун бүтүндөй маалыматтык чөйрөсүнүн негизги көрсөткүчүсү болууга, мамлекетке жана жарандарга дүйнөнүн адекваттуу толук картинасын түзүүгө жардам берүүгө, ошондой эле коом ичинде ачык диалог үчүн аянтча болууга тийиш. Анткени жалпыга маалымдоо каражаттары ишинин негизги принциптери баарынан мурда аныктуулук жана объективдүүлүк болушу керек. Кыргыз Республикасынын министрлер кабинети тарабынан жалпыга маалымдоо каражаттары жөнүндө мыйзамынын жаңы долбоору демилгеленди. Мында 1992 жылдын 2 июлунда кабыл алынган жалпыга маалымдоо каражаттары жөнүндө мыйзамы бүгүнкү күнү эскиргенин белгилейбиз. Азыркы замандын чакырыктарына ылайык келбейт жана жалпыга маалымдоо чөйрөсүндөгү коомдук мамилелердин азыркы талаптарын толук өлчөмдө канааттандырбайт. Жалпыга маалымдоо каражаттары жөнүндө колдонуудагы мыйзамдын укуктук ресурсу түгөнүп, азыркы коомдун реалдуу турмушуна ылайык эмес, ошондуктан жаңы мыйзамды кабыл алуу зарылдыгы ачык көрүнүп турат. Урматтуу депутаттар, сунушталып жаткан мыйзам долбоорунун максаты Кыргыз Республикасынын Конституциясы тарабынан белгиленген жана кепилденген
ар бир адамдын өз пикирин эркин билдирүүгө, сөз жана басма сөз эркиндигине болгон укугун ишке ашыруу, маалыматтык коопсуздукту камсыз кылуу, маалыматты алуу жана жайылтуу, көз карандысыз жоопту жана атаандаштыкка жөндөмдүү жалпыга маалымдоо каражаттарын түзүүгө өбөлгө боло турган жалпыга маалымдоо чөйрөсүндөгү мыйзамдарды өркүндөтүү болуп саналат. Мыйзам долбоору сөз эркиндигин камсыз кылуу, журналисттердин статусун жогорулатуу жана мамлекеттик маалыматтык саясаттын натыйжалуулугун жогорулатуу маселелерин чечүүгө мүмкүндүк берет. Долбоорго кирген жаңы ченемдер бул веб-сайттарды ыйгарым укукту мамлекеттик органда жалпыга маалымдоо каражаты катары милдеттүү түрдө каттоону жана кайра каттоону киргизүү, жалпыга маалымдоо каражаттарын каттоо, андан баш тартуу ишин токтото туруу жана токтотуу боюнча мамлекеттик органдарга ыйгарым укуктарды берүү, сөз эркиндигин кыянаттык менен пайдаланган иш аракеттерди аныктоо, журналисттер үчүн мамлекеттик жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарында аккредитацияны киргизүү, жалпыга маалымдоо каражаттардын ишине чет өлкөлүк катышууну жөнгө салуу, жалпыга маалымдоо каражаттарындагы төгүндөөнү жөнгө салуу. Урматтуу депутаттар, долбоорго кирген жаңы терминдер булар: жалпыга маалымдоо каражатынын тармактык каражаты, сетевое средство массовой информации, веб-сайт, маалыматтык агенттик, интернет тармагы. Урматтуу депутаттар, биринчи окууга сунуштап жаткан мыйзам долбоорун колдоп берип коюңуздарды өтүнөбүз. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат. Рахмат. Урматтуу депутаттар, баяндама аяктады. Суроо жоопко өтөбүз. Биринчи сөз Раймбача Венера Калбеков. Ой, кечип коюңуз. Култаева Гүлшаркандын колуна берилет. Рахмат, Мурат Жанышбекович. Негизинен бул мыйзамды мына эки жолу биз министрдин келбей калганына байланыштуу аркага кайтардык. Негизи ушу маалымат мекиндигинде такталган маалыматтар биздин жалпы калкыбыз, жалпы элибиз үчүн бул азыркы мезгилде өтө маанилүү деп эсептеймин. Мыйзам долбоорун боюнча мен да өз пикирлеримди айтып коюуну туура көрдүм. Негизинен эгерде ушул биздин берген сунуштар, биздин берген талаптар бул жака өзгөртүүлөргө кабыл ала турган болсоңуздар, негизги концепциясын колдойм да. Биринчи менин суроом мына ушу мыйзам долбоорунун 11-чи беренинин 8-чи бөлүгүндө жалпыга маалымдоо каражатынын менчик ээсинин билдирүүсүнө же материалына байланыштуу дооматтар жана доолор боюнча жоопкерчиликти менчик ээси тартат деп жазылып турат да. Бул кандай дооматтар жөнүндө сөз болуп атат? Негизи бул маалымат жалпыга маалымат маалымдоо каражатынын материалында чагылдырылган бирөөлөрдүн билдирүүсү же алар чыгарып жаткан материалдар жеке жарандардан, мамлекеттик кызматтардан иштегендердин пикири, ою болуп калса же тастыкталбаган бирөөнүн бир ою болуп калса же бирөөнүн абройуна шек жараткан пикирлер болсо дагы ЖМКнын менчик ээсинин уюштуруучусуна жооп берет дегенде кандай түшүнсө болот? Шарканда бул жерде 11-чи биринде ушул жалпыга маалымдоо каражатынын менчик ээси уюштуруучусу жөнүндө жалпыга маалымдоо каражатынын менчик ээси уюштуруучусу юридикалык же жеке жак же болбосо юридикалык же жеке жактардын бирикмеси болушу мүмкүн. Ушул мыйзамдын негизинде менчик ээси жалпыга маалымдоо каражаттарын түзүү, ошондой эле башкаруу, ээлик кылуу, пайдалануу тескөө укугуна ээ. Сиз айтып аткан 3-чү пункчасында жазылып турат: менчик ээси уюштуруучу бирдик билдирүүнү же материалды менчик ээсинин уюштуруучунун арызын бекер жана көрсөтүлгөн мөөнөттө анын атынан жайгаштырууга, редакцияны милдеттендирүүгө укуктуу. Бул жерде эми мындай да, баягы негиздөөчү болгондон кийин, уюштуруучу болгондон кийин ал өзүнүн атынан ошол редакцияга тапшырма бере алат. Менин атыман же болбосо ал өзү может ага бирөө кайрылган болсо керек, кайрылгандар болсо алар ошонун атынан тиги билдирүүнү ошо редакция жайгаштырат. Менчик ээсинин уюштуруучунун арызынын максималдуу көлөмү редакциянын уставында анын келишиминде же болбосо уюштуруучу менен башка макулдашууда аныкталат. Мисалы бир кандайдыр макала жарыялоо же болбосо чыгарууда момча көлөмдө момча деп өзү айтып бере алат, аны ошо редакция менен өздөрү макулдашып аныктап алышат. Уюштуруучунун арызы менен байланышкан дооматтар жана доолор боюнча жоопкерчиликти уюштуруучу тартат. Бул жерде эгерде кандайдыр бир сиз жогоруда айткандай бирөө туура эмес маалымат жаратып же болгон болсо ошо уюштуруучунун арызы менен байланышкан ошо же анын атынан бир арыз кандайдыр бир түшкөн болсо муну ошол баягы төгүндөөнүн биякта дагы берене бар, ушу төгүндөө боюнча ошо беренин негизинде булар өз ара мындай айтканда чечишип же болбосо
толугу менен жоопкерчиликти ошо уюштуруучу баягы кто хозяин тот и отвечает деген маанинде болот да бул жерде. Коомдо мындай да, коомдо өз пикирлерин айтканда, мисалы биздин жалпы амалдоо каражаттары аларды чагылдырып көрсөтөт да. Анан ошол эле мезгилде алар ошол материалды жарыялап атканда редакциянын көз карашын билдирбейт деп айтат. Айтып билдиришет. Бул ошол жетиштүү болбойбу? Эмнеге булар төгүндөгөнгө чейин аларды алып барып, ушуну төгүндөп кой, бул абдан чоң процесс, бул кыйынчылыкты жаратат деп ойлойм да. Бул ушул беренеде ушул нерсе, ушул бөлүктүн кереги барбы? Жок, керек, анткени бул жерде баягы төгүндөөнүн астында кээде бир кандайдыр бир кайсы бир редакция özünü işiniye alıp cevap basalımda etkinde biraz tura mes malumat cevaplarından bolsa, misal anda tövündeki barganda anda daro arası cevap kayrılsa, bu bizde cınağı cange öz üstünde cınağı güçündeki müzem var, jalgan jalgan malumatlar boyunca, oşonun alkağında da iş türbüsü bulut, anan eğer de arızın negizinde eğer de redakciya kayrılıp oşul malumat mencinde tura mes jastı oşun oşul boyunca tövünde beringizleri cevap basa öçürüp koymuşlar dese, anda özleri ökü süyleşi alışıp, anan cevap basa tövünde solut, cevap basa öçürüp koysa dile olat bu cerde. Бул жерден баягы өз ара сүйлөштү дегенде. Ал төгүндө деп жокко чыгарып ал соттук талапты талап кылбайбы? Жок, азыркы биз сунуштап жатканда жок, кандай жок. Өтө эле татаал экен бул боюнча негизинен биз ушу жалпыга маалымдоо каражаты кандай гана болгончокто дагы маалыматты алып туруу бул биздин калк үчүн жана иштеп аткан кызматкерлер үчүн дагы керектүү нерсе деп ойлоймун. Ал эми кийинки берене боюнча мына 14-чү берене боюнча мен юстицияга суроом бар болчу. 14-чү беренеде жазып атасыздар. Бирден ашык эмес телерадио компанияларына гана лицензия берилет деп. Бүгүнкү күндө бизде мамлекеттик телерадио компаниянын канча эме каналы бар? Бул жерде Гүлшара Конкуна негизи маалымат саясаты боюнча биздин министрлик аппарат азыркы учурда КТРК улуттук телерадио бир корпорациясында 6 телеканал бар. Алдын ичинде УТРК негизги канал, Алатоо 24, Баластан, КТР, УТРК спорт, маданият, тарых, тил жана Баластан. Анда сиздер бул жерге жазып атпайсыздарбы? Мисалы юридикалык жактарга, юридикалык жана физикалык жактарга бирден гана телерадио компания болуш керек деп. Улуттук телерадио компаниясы бул юридикалык жакта, туурабы? Юридикалык жак, ооба. Анда алардын бир эле канал болуш керек ба? Жок, алар булар ар бир ошондо ар бир телеканалынын өзүнүн негизи бир телеканал болгондуктан анын ичинен баягы бөлүнөт да. Алар баягы өздөрүнүн баягы структура түзүмдүк бөлүктөрү болгондуктан аларга ал кереги жок болот. Жок, анда сиздер бул жерге мыйзамга жазышыңар керек да, мамлекеттик телерадио компанияга тиешеси жок, бул только жеке компанияларга кара деп гана депчи. Бирок сиздер жалпы жазып атпайсыздарбы? Юридикалык жактарга депчи, бүткүл аймагын көрсөтүүгө лицензиясы бар, бирден ашык эмес телерадио каналдарга гана берилет деп. УТРК бизде социалдык пакетте тургандыктан ал жерде өзгөчө мындай айтканда макамга ээ телеканал да. Ал эми ошондой эле макамга мисалы биздин ЛТР мамлекеттик телеканал да кирет. Аларда дагы ЛТР телеканалы, мындан сырткары илим билим дагы телеканал бар. Жок, ошо бардыгы, бирок мына бул бирок УТРК бир эле эме менен, мисалы үчүн бир эле кагаз менен ал жакта юридикалык жак деп эле катталган. Гүлшара Конокова, алар бир эле лицензия алат, баягы как телесемейство катары. Жалпы эмне айтканда ошонун мисалы бир үй алсак бир үйгө бир эле үй документ болот да, бирок ичинде пропискага отургандар бар да, ошондой эле мисал да бул жерде. Сиз мындай неме телеканал деген мисалы үчүн анын ичинде алганы менен алардын отдельно мисалы УТРКнын өзүнчө отдельно телеканалдары бар. Спорт каналы, Баластан, бардыгы бул канал болуп баратпайбы, кетип атат. Бирок бир эле юридикалык жак, мамлекеттик телерадио компаниясы эле. Аны бул жерге мыйзамга сиздер туура эмес жазып атасыздар, бир эле юридикалык жак кылыпчы. Бир эле жакка, бир юридикалык жакка берилет деп. Юридикалык жактын ичиндеги субъект катары алар кабыл алынып атат да. Эмне үчүн дегенде, мисалы КТРК спорт өзүнүн атынан чыга албайт, ал жалпы бир эле УТРКнын атынан чыгат да. Бирок анда эгерде азыр башка юридикалык компания бир телерадио компания ача турган болсо, сиздер аларга уруксат бербейсиздер азыр. Лицензия боюнча бирөөнү ачышым керек депчи. Мисалы бир Асман деген алалык, юридикалык компания бир телерадио компаниянын каналды бүткүл
жалпы мамлекетке мындай кете турган лицензия алдык дейлик. Аларга мисалы үчүн башка дагы ошонун ичинде дагы мен дагы спортту ачайын тиги башка мультфильм тигин ачайын десем аларга уруксат бербей атпайсыздар мыйзам боюнча. Эмне себептен? Жок, бир чети ооба, мен бул сиздин эмеңизди түшүндүм эми. Анда бул жерге КТРК, УТРК боюнча ошо утурк телеберүү корпорациясы боюнча анда бир ал өзүнчө мыйзам менен иш алып барат, бирок биз бул жерге кийинки экинчи окууга буйрусап келсек, ошондо биз бияка толуктоо киргизсек болот. Башка мисалы үчүн берки каналдар алар регистрацияны өткөн эмес да, туурабы? Урматтуу Гүлшат Канкулова, жалпы малымдоо каражатын каттап күбөлүк алып атканда программалык максаттар бекитилет да. Анан ал жерде балдардын саясаты, медицина, спорт, коомдук жаңылык, саясат жана жаратылыш, там фантастика деп жазылышы мүмкүн да. Анан улуттук телерадио корпорациясы бул өзүнчө мыйзам менен жөнгө салынат өзүнчө. Анан ал бир баякы спорт баластан деген ошол ичиндеги программаларды ишке ашыруучу канал. Алар өзүнчө мисалы спорт КТРК, баластан КТРК деген күбөлүк жок. Алар ошонун ичинде ишке ашыруучу жанагы газетадагы рубрикадай алынып кеткен каналдарда ошол жаатты алып кетүү боюнча. А самом деле мекеме улуттук телерадио корпорациясы деп бул бир эле юридикалык жак. А бир эле күбөлүк менен ал программаларды ошол каналдар аркылуу берет да. Анын баардыгына УТРК өзү жоопкерчилик тартат. Түшүнүп атам, бул жердечи жана телепередача жөнүндө сөз болгон жок. Бул жерде жалпы ошол каналдар жөнүндө сөз болуп атат да. Монополияга жол берилбеш үчүн мисалы бир эле юридикалык жак бир эле канал болуш керек же бир эле радио жыштык болуш керек деп айтып атасыздар да. Ал эми мына ошол эле мезгилде мисалы УТРК юридикалык жак болсо бир эле анын алты каналы бар жана андан канча төрттөн ашык радио уктуруулары дагы бар да. Ошондуктан бул мыйзамды мына 14-чү беренени сиздер иштеп чыгышыңыздар керек кайра башынан. Юристтер менен сүйлөшүп макулдашып көрүңүздөр. Андан сырткары ошол эле 14-чү беренен 3-чү бөлүгүндө жана бул жака көрсөтүүнү уктурууну уюштуруу үчүн ал көрсөтүүнүн ээсинин жубайына көрсөтүүгө 25% пайызынан ашык боло албайт дейт. А эгерде анын жубайы жок болуп калсачы анда баласына кызына ачса боло беребе? Бул эмне деген неме бул бөлүк? Бул монополияга каршы жөнгө салууда бул берене бүтүндөй караганда өзү бир региондо же Кыргызстан аймагында бир юридикалык жак бир спектрдагы жыштык менен алып барыш керек. Эгер башка юридикалык жактарга уюштуруучу болсо, баафирленген болсо ал 25% ашпаш керек же өзүнө жана жубайына эле деп атат да. Демек башка чектөө жок. Анын балдары кыздарына десе боло берет. Мыйзам ушул жубайына гана чектөө коюп атат долбоор. Бул деген кандай чектөө? Бул анда конституцияга каршы келет го. Бул жубайына ошондой чектөө киргизип башка жакка чектөө киргизбесечи. Бул беренени дагы карап чыгыңыздар. Бул беренени мен өзүм да сунушумду беремин. Анан болгон жанагы айтып бериңиз аны. Ал эми кийинки суроомуна 16-чү беренен 3-чү бөлүгүндө юстиция министрлиги менен санарип өнүктүрүү министрлигине бул жымыкаларды каттоо жөнүндө арызчуларга берилет деп. Негизи булар азыр эми принцип мындай да, бир гана юстиция министрлиги катташ керек да. Бул жерге эмне санарип министрлигин кошуп атасыздар? Бул жерде биз эмне үчүн санарипти өнүктүрүү министрлигин кошуп аткан себеби учурда биздин азыркы күчүндөгү мыйзамга ылайык бүт Кыргызстандагы массалык маалымат каражаттары же болбосо теле радио уюм каттоону юстиция министрлигинен өтөт. Ал эми биз киргизип жаткан сунушта бул жерде санарипке өнүктүрүү министрлигинин максаты милдети бул жерде ошол веб сайттарды кайра каттоо же болбосо каттоо болуп атат. Бизде азыркы учурда веб сайттар каттоодон өткөн эмес. Мисалы маалымат агенттиги катары иштешет, маалымат таратат, бирок алар баягы массалык маалымат каражаттары катары катталган эмес. Ошон үчүн биз алардын бирдиктүү реестрин, бирдиктүү базасын түзүү максатында биз ушул укукту, милдетти азыр ушул санарипти өнүктүрүү министрлигине берип атабыз. Санариптик өнүктүрүү министрлиги, сиздер ушул милдетти, укукту алганга сиздер даярсыздарбы? Кандай деп ойлойсуздар сиздер? Биз даярбыз. Сиздердин жумушуңуздар башка да, сиз кыла турган жумушуңуздар. Жок, биз андай тармактарда биз лицензия беребиз, телевиденияга дагы беребиз лицензияны жыштыкка. Аларда эми регистрация болуш керек. Башка мамлекеттерди караганда
Сиздер жыштыкка гана лицензия бересиздер, жана агентство бар, туурабы? Буга чейин жалпыга маалымдоо каражаттары өздөрүнчө каттала турган болсо, аларга сиздерге мисалы вебсайттардын катталышынын кандай кереги бар? Сиздер аркылуу катталышы. Эми регистрация болуш керек да. Регистрацияны Минюсттан өтүп, булар деген күбөлүк берет, Минюсттан бардыгы перечиндер жазылыптыр 17-чи беренеде. Ошол аркылуу ишиңиздерди жүргүзсө болот да, бул эки жактан көзөмөл болуп калса, кандай кыйынчылыкты жаратабы дейм да, тиги кимдерге ачылып аткан жалпыга маалымдоо каражаттарына. Жаратпайт деле го дейм. Кантип жаратпайт? Ал бардык документтерин алып барып, сиздерге да барып, анан кийин сиздерден чыгып, тиги Санарип министрлигине барып жаратат да. Жаратпайт деле эми, регистрация болуш керек да. Биздин мамлекетте иштеп аткандан кийин регистрация болгону оң эле го дейм. Гүлшаркан окуна, бул жерде маселе эмне болуп атат? Азыркы учурда ошо вебсайттардын бизде канча вебсайт бар экенин, бизде жана домен алган Азия Инфо дагы башка ошо домен менен камсыз кылган дагы жеке жоопкерчилиги чектелген коомдор бар. Алар ошол Санариптик өнүктүрүү министрлиги менен биргеликте иш алып барат. Биз ошол Санариптик өнүктүрүү министрлиги алар менен биргеликте биз буга чейин да Замир мырза менен дагы сүйлөшүп отурганда булар өздөрүнчө бир кандайдыр бир платформа же болбосо бир продукция иштеп чыгып, ошонун негизинде мындай жеңил автоматтык түрдө каттоо боюнча мындай кандай бир система куруп, ошо менен булардын ошондо реестр түзгөнгө, база түзгөнгө мындай айткандай жеңилирээк болот. Эмне үчүн база керек болуп аткан себеби бизде канча маалымат агенттиги же болбосо вебсайт бар экен, ошо маалымат тараткан деп бизге ошол маанилүү болот. Анткени биз укуктуу мамлекетте жашап аткандан кийин бизде алардын кандайдыр бир тизмеси болуш керек. Макул, мен анда ушул акыркы менен суроо мына 17-чи беренен 1-чи бөлүгүнүн 6-чы пунктунда дагы продукцияларды ошо жалпыга маалымдоо каражаттары жайылтуу үчүн болжолдуу аймагы деген талап бар экен да. Мисалы вебсайттарды катталды дейлик да, жмыркаларчы. Булардын болжолдуу аймагын сиздер кантип бул каттоодон өтүп атканда алар айта алышат? Анткени булар Кыргызстанда жайылышы мүмкүн, башка чет өлкөлөрдө жайылышы мүмкүн. Ал аймакты кантип булар жмыркалар айтышат да? Талаптар эмне деген талап бул? Урматтуу Гүлшаркан окуна, буга чейин деле 30 жылдан бери Юстиция министрлиги жалпы маалымдоо каражаттарын каттап келет. Бүгүнкү күндө 2740 бар. Мисалы радио болсо, бир шаардын районун аймагында ал ошо шаар районду көрсөтөт. Өзүңүздөргө маалым болгондой областтык газеттер бар эле, алар көрсөтчү. Анан башка бул уюштуруучулардын каалоосу менен биз Кыргызстандын аймагы жана анын чет жакалары деп көрсөтсө, биз каттап ошондой күбөлүктөрдү беребиз. Это за пределами Кыргызской Республики деген. Бул ошол за пределами Кыргызской Республики дегенге кирип кете берет. Себеби аны биздин Кыргызстандын жарандары Америкадабы же Түркияда туруп деле көрүп окуй берет да. Бүгүнкү күнгө чейин биз ошондой күбөлүктөрдү берип келебиз. Бул жерде радио жыштык эмес, бул эми жалпыга маалымдоо каражаты, мисалы вебсайт. Жок, вебсайт ачкандар барып туруп, бул бардык дүйнө жүзү менен мен ушул аймакты аймакка менин жаңылыктарым чыгат деп каттоодон өтө алабыз силерде? Таратылуучу аймагы Кыргызстандын сырт жагына деп. Анткени радио жыштык мурда белгилүү аймакта уксак, кийин интернет аркылуу дагы чет жакадагы кыргыздар угатышпайбы. Ошондуктан чет жакадагы Кыргызстандын чет жак аймагы деп кете берет. Бул ошол бүткүл дүйнө деле кирип кете берет ал жака. Алардын каражат ошо алып атканда да каражаты кайдан алынышы так жазылыш керек деп жазды. Эми алар деген каражатты каяктан алышы мүмкүн? Банктан алышы мүмкүн, рекламадан же жеке өздүк каражат? Ошолордун баарын тизмектеп происхождениясын сурап атасыздар да, акчаларын ачыш үчүн жмыркаларынчы. Бул талап эмнеге кирип атат? Бул уставной капитал менен эле мисалы ачылат да, ар бир жеке компания ачыла турган болсо өздөрүнүн уставной капиталын көрсөтүп, анан иш жүргөндөн кийин каяктан акча каражаттары келет, ал эми башка процесс да. Келди деп мисалы налогуга же башка статистикага отчетторун берип турушат да. Анан бул жерге акча каражаттарын каяктан келишин жазып кое турган болсо, окуус туура эмес жазып койсо, а дагы эртең башка жактан акча каражаттары келип калган болсо, анда ошону жабыш үчүн бир курал болуп калабы? Бул жерде мындай да, урматтуу Гүлшаркан окуна, туура айттыңыз, юридикалык жактарда деле бизде уставдык капиталдарга минималдуу максималдуу талап жок. Көрсөткөндөн кийин ал бизге номиналдуу түрдө эле көрсөтөт. Ал эми жалпыга маалымдоо каражаттарында каржылуу булактарын көрсөткөндө
19-cu yılda 15-ci Mart'tağı hükümetin jobosu var. Al yerde özdük bulaqtardan deyip görsötöt. Je bolbosa atayın bir proyektten, je kayrımdılık fonddordon deyip görsötçün kün. Je bolbosa jalpıla öyle Kırgız Respublikası'nın mıyzamları menen tüyü salınbağan bulaqtardan deyip görsötöret. Biz al kança sunma kayaqtan debeyiz. Oşonu gana kattap getebiz bul arız beri ötünmösündö. Alemi murdagı 92-ci yılda mıyzamının 3-cü berenesinde dele oşol jaşurun bulaqtardan karjılığa tüyü salınadı. Demek arız beriçü kattağanda oşol jopkerçilikti özü menen alıp ketet dagı oşol bayağı Kırgız Respublikası'nın mıyzamları menen tüyü salınbağan karajattar deyip körsötkönden keyin anda subyektüdü jopkerçilik menen özü alıp ketet andan ara. Al summa kayaktan emne deyip eç kim anı tekşerbeyt. Ошол эле сизге суроо Орозбек Кадырбекович айтсаңыз мына 28-ci берен 3-cü бөлүгүндө дагы жазылып турат да юстиция министрлиги санарип министрлиги эскертүү берет депчи. Бул сиздер кантип эскертүү бересиздер? Мисалы булардын ишмердүүлүгү боюнча. Эгерде юстиция министрлигинин эскертүү бергенге акысы болгон болсо, мына буга чейин канча биздин сиздерден катталган жана кооперативдер катталып туруп, анан элдерди алдамчылык менен алдапты үйлөрүн алып бербей, мына силер өзүңүздөр каттаган нерчи компаниялар. Анда ошондой эмчин эскертүү берген жоксуздар. А эмчин мо ЖМК-ларга силер мисалы эскертүү бере аласыздар. Бул жерде сиз андай укугуңуздар жок деп ойлойм да мен. Урматтуу Гүлшара Ханыкова, юстиция министрлигинин кооперативдер, булар юридикалык жактар, булар жалпы коомдун каражаты. Юстиция министрлиги каттоочу орган. Азыркы күндө биздин жобого ылайык эскертүү берүүчү функция жок, бирок бул мыйзамдын жобосунда акыркы мыйзам кабыл алынса, министрлер кабинети 3 айдын ичинде чечимдерин ылайык келтириш керек дейт. Бул жаңы ыйгарылып аткан ыйгарым укук. Ал эми кооперативдер боюнча айтсак, 21-ci жылдан баштап биз эскертүү чыгарып, биз 10-15 жолу жолугушуулар өткөн. Ал жөнүндө кооператив жөнүндө мен сизге мисал кылып айттым. Бул азыр жалпыга маалымдоо каражаты жөнүндө эле сөз кыла берелик да. Эми бул мисалы мыйзамды надзор кылыш үчүн мына мыйзам кабыл алгандан кийин башка көзөмөлү органдар бар, башка сот карашы мүмкүн, башка прокуратура бар. Ошондуктан бул юстиция министри менен санарип министрлиги ЖМКларга эскертүү берүү менен туура эмес деп ойлойм. Ошондуктан бул беренени да карап чыксаңыздар деген оюм бар да. Анан эркин журналисттер боюнча мына сиздер айтыптыр, жалпыга маалымат маалымдоо каражаттары баардыгы каттоодон өтүш керек. Анын ичиндеги журналисттер жана аккредитациядан өтүш керек. Анда ошондо гана күбөлүк берилип иштешет деп. Ал эми аккредитациядан өтпөй калган журналисттер кандай кылып алар иштин алып барышат өздөрүн? Анан сырткары мына эркин журналисттер дагы каттоосу кандай болот? Урматтуу Гүлшара Ханыкова, бизде 92-ci жылкы мыйзамда дагы, азыркы мыйзамдардагы жалпы маалымдоо каражатын каттоо жеке жана юридикалык жактарга берилген. Жеке жактар катталганда да, юридикалык жактар катталганда дагы юстиция министрлиги эч кимден филфакты бүткөнсүңбү, журналистсиң деп эч такмин сурабайт. Бул арыз берүү мүнөзүндө эле. Ал аккредитациядан өттүң, өтпөдүң, бул жерде каттоонун гана талабы. 92-ci жылкы мыйзамда деле 6-cı беренесинде каттоо болуш керек деп турат. Биз каттоону жүргүзөбүз. Азыркы мыйзамда катталгандан кийин 2 айдын ичинде редакциялык уставын бекитип, анан иш алып барыш керек деп. Андан бөлөк журналист аккредитация деген талаптар коюлбайт. Мурдагы мыйзамда да, азыркыда да жок ага. Каттоо учурунда. Эки журналисттер алар да булар өтөт. Булар деген ушул каттоодон, мамлекеттик каттоодон өтөт, андан кийин алар дагы ошо өтүп өздөрүнүн жанагы сабаттуулугун текшерип туруп, андан кийин гана ишин алып барыш керек болобу? Күбөлүк алгандан кийин? Жок, диплому бар, жок, журналист эмес беле 18-ге чыккан жаран келсе, биз каттап бере беребиз. Анан ал иш алып барганда мыйзамга ылайык жана өздөрүнүн редакциялык уставына ылайык иш алып бара берет. Түшүнүктүү. Негизи азыр эми жалпыга маалымдоо каражаттары мына сөз эркиндиги менен басма сөз эркиндигин аралаштырып атабыз. Бул жердечи ошондуктан мен бул мыйзамга жазылган талаптар бул басма сөз эркиндигине байланыштуу экендигин түшүндүм. Ошондуктан басма сөз эркиндигине эми сиз кайсыл жак кирет, мына телерадио компаниялар, анан сырткары мына веб сайттар, башка дагы ошо гезит журналдар кирип атат. Ошондуктан ушулардын талаптары мына азыркы айтылган беренелер боюнча биз ар бирин
birini özünüzün sunuştarınızı beriyoruz. Ekinci okuğa oşanlıktan şularını karap çıksanızlar deyen oyunu aytkım gerek. Rahmat çoğun. Uşar Kongon'un orsat verseniz jana birinci sorunuzga men koşmuşalap koysam. 11-ci belene 8-ci punkt jawapkerchilik boyunca. Mınavı Mıyzam dolborunun 51-ci belenesinde jawapkerchilikten boşotuu karalıtat da. Eğer de mal mattardı mildetüü bildirilir bolsa, eğer al malmattar malmat agentliğinden aldırsa, işkanaların, uyumdardın basma söz kızmatlar bolsa, je deputat konferensiya, siyezlerde çıkıp süylülür, eğer birinin sözme söz sözlerin berip, materialdar kaytalanıp berilgen bolsa, al hiçkanday jawapkerchilik tartpayt. Bu 51-ci belenemen boşotuu karalıp ketken de. Al emi akırkı sorounuz boyunca biz emnege bul ketip atabız? Misalı bugünkünde 99% jalpı maalımdık aracatları bul elektrondık maalımat tarkatu men işteydi. A kattoo uyuşturu dokumentlerinde birüündü de elektrondık tarkatu joktu. Alar kagaz yüzünde basıp çıkarıp je tele radyoları jıştık menen beriş kerek de. A biz zamandın uçuruna talabın alıp keliş kerek bolat. Oşonduktan teskerisinçe bularga biz sanariteştirüü aydınında ушул маалыматты интернет аркылуу таркаткан кошумча кагаз басууну талап кылбаган мыйзам бул азыркы күндө өтө керек деп айтмакмын да. Себеби иш жүзүндө ошондой болуп калды. Электрондук маалымат таркатуу. Ал талаптарды мен бардыгын түшүнүп атам. Негизи бирок талаптардагы биздин өзүбүздүн азыркы булардын мыйзамдарга жараша болуш керек да. Ашыкча талаптар да көп да бул жерде. Анын башында тизмек деп айтып өтпөдүмбү? Ошол эле мезгилден мисалы, жана сиздерге 17-ci беренеден берилип атканда жана акча каражаты боюнча жана алдамчылык боюнча алып койсо деген каражаттардын бардыгы ашыкча да алдоо жолу менен депчи. Кантип мисалы регистрациядан өткөнү келген адам сиздерден өтүп алгандан кийин анын баарын талаптарын сиздер карайсыздар, анан кантип алданып калышы мүмкүн? Ошондуктан ашыкча талаптар да көп Орозбек Кадырбекович. Ошондуктан кичине бир Шыгын ал талаптар мурдагы мыйзамда деле бар. Булар өтүнмө берүү катарында, заявительный характере да. Рахмат. Рахмат. Кушакан Окуна, кийинки сөз Икрамов Таза Икрамовичте. Рахмат. Мен коллегам абдан жакшы талкуулап берди бардыгын. Негизи бүгүнкү күнү такталбаган маалымат боюнча ушундай информацияны чыгарган боюнча негизи сотко кайрылып ошол жерден сот аркылуу туура эмес маалымат тарткан үчүн жоопко тартылат да бүгүнкү күнү. Тазабек Иванович, бул жерде биздин жана жалган жалпыга биздин ошо закон о фейках деп коет, фейктер тууралуу мыйзамда ал жерде бизде өзүбүздөн эмебиз бар, эрежебиз, порядок деп коебуз. Ошого ылайык, эгерде бир адамдын үстүнө бир кандайдыр бир туура эмес маалымат чыкса, же болбосо бел баягындай авторитетине мындай намысына шек келтирген бир маалымат туура эмес маалымат чыккан болсо, аны ошол биринчи жаран ошол редакцияга кайрылат. Кайрылып урматтуу редакция, ушундай эгерде сиз менин үстүмө туура эмес маалымат жаздыңар, ошону алып коюңуздар, же болбосо төгүндөңүздөр дегенде ошондой кайрылат. Эгерде редакция ошого көңүл бурбай койсо, анда маданият министрлигине бүт ошо тиешелүү жанагындай өзүнүн скриншот, ошо редакцияга кайрылган эмелердин баарын тиркеп туруп, арыз менен кайрылса, биз 24 сааттын ичинде ошол эмеге санараттык көнүктүрүү министрлигине катуусун биринчи чечим чыгарабыз. Ошол чыккан маалыматты ошол сайттагы же болбосо бир басылмадагы маалыматты өчүрүп койсун деп 24 саат берилет. Эгерде ал 24 сааттын ичинде ошол маалыматты өчүрбөсө, анда кайра экинчи чечим менен санариттик өнүктүрүү министрлигине, маданият министрлиги дагы берет. Анткени 24 сааттын ичинде өчүргөн жок, ошондо 2 айга убактылуу ошол сайтты же болбосо басылманы ишин токтото туруу деп биз чечим чыгарып беребиз. Негизи мен билгенден ошо өзүн журналистмин деген же болбосо бир ошондой ачылган сайттар официально ачылып, же болбосо жеке өзүнүн атын менен пикирин жазган, кой берген адамдар бүгүнкү күнү жалган маалымат мындай таркатса жоопко тартылып эле келет да. Эч бир мындай ошо адам сотко кайрылса. А бирок бүгүн фейк деп коебуз да, бүгүнкү күндүн тили менен айтып атпайбызбы? Ушундай же аты жок, же болбосо атын койсо дагы бир башка атты койгон, же болбосо бир сүрөтүн дагы башканы коюп жалган маалыматты ушулар бүгүнкү күнү таркатып атпайбы? Биз биринчи ушуну иретке келтирип албайлыбы?
Эмне үчүн бүгүнкү мына татаалдаштырып азыр бардыгын туура регистрация кылсын. Регистрация бардыгы регистрация кылганы кабыл алынсын, бирок ага караган бүгүнкү күндө мындай чаралар көрүнүп атпайбы, мындай катуу мындай жазаларды көрсөтүп жазып кетип атасыздар да. Ага шашпасак да. Ошо менен бир топ деген мындай сөз эркиндигин мындай доо кетирип эртең жакында адамдар эч кимси сүйлөбөй тургандай болуп калбасын эми. Ага чейин биринчи биз фейковый эме менен аккаунттар менен ушундай адамдар менен күрөшүп ушуларды бир порядокко келтирип албайсыңар. Ушуну коюп бере турган болсоңуздар, андан кийин анан калгандарын колдоп берсек жакшы болобу дейм да. Кандай дейсиз оюңуз? Позыкович, бул боюнча чындыгында ошол жанагы биздин жалган жала боюнча мыйзам кабыл алынганда ушул маселе көтөрүлгөн. Чындыгында биз ошол мыйзам кабыл алгандан кийин бир топ ошол мен буга чейин дагы жогорку кеңештин ичинде дагы айтып келдим. Биз ошол азыр ошол мета корпорациясы же болбосо көбүнчө ошол фейк аккаунттар көбүнчө ошол азыр бизде Кыргызстанда өзгөчө бул фейсбукта туруп атышат да. Анан ал боюнча биздин дагы ошол биздин өнөктөштөр деп койсок болот, ошо Интернews дагы ошолор менен биргеликте ошол фейк аккаунттардын баягында тизмесин берип тактап ошол анан ошо менен биз фейсбукка дагы кайрылганбыз. Фейсбук көбүн өчүрдү. Бирок алардын дагы бир талабы болуп атат. Азыр эгерде сиздер менен мыйзамдуу талаада иштейбиз десеңиздер дейт. Биз ошол азыркы бир тиешелүү атайын бир борбор түзүп атабыз. Ошол борбор менен биргеликте иш алып барсак, алар менен келишим түзүп, анан ошолор биздин кызматкерлер менен иш алып барабыз. Учурда азыр TikTok боюнча айта кетсек, TikTok боюнча бир буюрса жылыш жакшы. Эми жакшы келатат. Сиз айткандай ошол туура эмес маалыматтар чыгып атканда биз аларды өчүрүү боюнча аларга кайрылып атканда алар биздин баягы суроо талапты, биздин өтүнүчтү алар кабыл алып эле ошондой бизге жардам берип атышат. Буюрса сиз айткандай бир аз калды, эми менин оюмча бир определенный бир жарым жылдын ичинде буюрса толук ошого келебиз деп ойлойм менин оюмча. Анткени алар ошол эле Facebook менен ошол Instagram, Twitterлер менен жакшы эле буюрса сүйлөшүүлөр бар. Себеби мен жөнүндө дагы бир топ ушундай кароолоо же болбосо бир уят кылайын деген же болбосо бир абройумду түшүрөйүн деген бир ушундай маалыматтар болду. Бирок мен ошону жеке адам же болбосо сайттардан чыккан жок да. Бул фейковый жактан атайын ушундай өздөрүн көрсөтпөй же болбосо башка кылуу максатында чыгып атат да. Мен эң биринчи айтат элем ушул фейковый ушундай маалыматтарды таркаткандарды менен биринчи күрөшсөк да эң негизгисичи. Анан ошого окшоо мыйзамдарды алып келсек, бирок ушунун аркасынан ар бир бийлик жанагы сөз эркиндигине мындай басым жасап койбош керек да. Эртең анын лицензиясын алып же болбосо берген мүмкүнчүлүгүнчө. Мен бир топ деген эме болуп атат, эми ар бир нерсени адам туура адам өз ой пикирин айтыш керек да. А бирок туура эмес маалымат бере турган болсо, жалган маалымат сотко кайрылса, сот аркылуу туура эмес экенин далилдеп аны доого жыкса болот да. Бул нерсе бар да биздин мыйзамыбызда турат бардыгы элечи. Анан азыркы бул мыйзамга мен бир аз ой пикирим эртерээк болот го деп анан бир жакшы бир толуктап биринчи фейктер менен бир жакшы күрөшүп ошолорду бир жол жобосуна коюп алып келип туруп анан бул мыйзамды алып келсе жакшы болот эле дейм да. Менин жеке пикирим ошо. Мен бул мыйзамга каршы добушум айтып коеюн сизге. Рахмат. Негизи бизде ошол сиз айткандай жалган жала маалыматтар боюнча атайын бизде мыйзам бар, ал боюнча өзүнчө жумуш жүрүп атат. Ал эми бул биз сунуштап жаткан азыркы мыйзамда биз ошол концептуалдык жагы ошол мындай айтканда реестрди түзүү, ошол веб сайттардын анан ошондой эле мындай айтканда жоопкерчиликке алып келүү. Ошол эле бизде кээ бир сиз айтканда жана жогоруда айттыңыз го өзүңүз баягы өзүнүн жумушун так аткарбагандар бар, мындай айтканда абийсиздер деп койсок болот. Ошолор туура эмес маалыматты таратышып
баягы бир кандайдыр бир аброй топтогонго аракет кылып жатты. Анан биз ошолордун баарын жөнгө салып, биз айткандай жоопкерчиликке тартып эле саналат. Ал эми Кыргызстанда сиз айткандай сөз эркиндиги боюнча Кудайга шүгүр болот, боло берет. Бул сөз эркиндигин кандайдыр бир чектөө же басмырлоо деген маселе биякта жок. Бул жерде биз баягы тартипке алып келип эле бир аз мындай айткандай жоопкерчиликке тартуу ошо катталган регистрация каттоодон өткөндөрдү эле мындай айткандай ошолор менен мыйзамдуу укуктуу иш алып баруу боюнча эле жумуш болушу керек деген ойдобуз. Туура эле мен айтыптам, ал жагы да жакшы, бирок эң биринчи биз мына катталган сайттар боюнча, катталган өзүн жанагы жарандар боюнча мыйзамды эмес бүгүнкү күнү. Бүгүнкү күнү адамдын бир топ деген адамга шек келтирген, фотомонтаж кылган фейктер менен биринчи ушу орунду, биринчи ушу мыйзамды алып келбейсиздерби? Катталган сайттар боюнча, катталган адамдар боюнча, же болсо Facebook'а өзүнүн аты менен, өзүнүн сүрөтү менен чыгып жазып аткан адамдар боюнча эмес. Биринчи бүгүн ошо фейквей жалган маалыматтарды таркатып аткандарды биздин мына өз мамлекетибизде Кыргызстанда ошоларды биринчи токтотпойдубу? Ошо боюнча мыйзамды алып келгиле, андан кийин бул мыйзамды алып келгиле, анан колдоп берейли деп атам да. Казаевич Икрамович, кечиресиз, мен ушул боюнча кичине кошумчалап койсом, бул фейктер, жалган маалыматтар боюнча бизде өзүнчө мыйзам, ал өзүнчө мыйзам менен биз иш алып барып атабыз, ал уже бекитилген, ушул менен иштерди алып барып жатабыз. Сиз айтып аткан жанакы фейк болуп же жалган жашыруун маалыматтарды таратып аткан боюнча биз азыр маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министрлигинде мониторинг жасай турган борбор ачып атабыз. Ошол баардык туура эмес чыгарган фейктердин баардыгын карабай турган ошол эле Facebook менен, ошол эле TikTok менен баардык иштей турган мониторинг центр болот да. Быйыл Кудай буюрса ошол ишке ашса, биз ошолор менен иш алып барабыз. А бул мыйзам башка, ал тиги фейктер бо жалган боюнча ал өзүнчө мыйзам да. Өзүнчө мыйзам, биз ошол өткөн ошол менен иш алып барып жатабыз. Биз жанакы көп маселелерди туура эмес жалган жалоо деп азыр эле Чыңгыз Эсенулу айтып бергендей, эгерде сиздин атыңызга туура эмес жала жапса, сиз мониторинг центри ачылгандан кийин биздин министрликке кайрылсаңыз, ошол боюнча эле биз иш алып барып тактап даанасын билсек болот да. Ушул маселе боюнча жакшы алып барыңыздар. Чоң рахмат. Мен өзүм оюмду айттым. Кийинки сөз Орманов Улукбек кылып барышты. Рахмат. Мен министр мырзага суроом бар эле. Алтынбек Аскарович, ушул мыйзам долбоору атайын жарыялангандан кийин ушул массалык маалымат каражаттарынын кызматкерлери менен, журналисттер менен канча жолугушуу болду, канча сын пикирди кол алдыңыздар, эмне жөнүндө сөз болуп атат, эмне үчүн бул мыйзамга аябай кооптонуу жаралып атат, айтып берсеңиз ошону. Бул мыйзамды талкуулоодо ошо массалык маалымат каражаттары менен эки жолу жолугушуу болгон. Ал массалык маалымат каражаттарынан жолукканда өздөрүнүн сунуштарын беришкен. Бул биринчиси азыр өздөрүнүн сунушу боюнча жалпыга маалымдоо каражаттарынын каттоо боюнча туура эмес жана жетишерлик бүдөмүк түзүлгөн пункттар деп берип атышат да. Буга биринчиси. Экинчи, ЖМКны каттоо жөнүндө күбөлүктүү жараксыз деп таануу. Бул берене боюнча ЖМКны каттоо жөнүндө күбөлүк Кыргыз Республика юстиция министрлиги тарабынан жараксыз деп табылышы мүмкүн. Мисалы, эгерде каттоо жөнүндө күбөлүк алдоо жолу менен алынган болсо, ушундай болгон көптөгөн сунуштары келген. Эгерде детальный десеңиз, мен бүт баардыгын кат түшүндүрөм, өтө көп да. Бирок биз булардын баардыгын көбү ошо сунуш бергенден кийин туура дегендердин баарын киргиздик. Ал эми ушул маалыматтык безопасность боюнча бул өтө мамлекеттин иши үчүн, мамлекеттин коопсуздугу үчүн керек дегендерди бул жака калтырып, ошонун боюнча иш алып келип атабыз да.
Kançalık siz şu iki yolcuda çarpı şu jurnalistlerin basımlı bölümün kamte aldınız mı sonuçların? İyi o zaman kaç yüzünde verirseniz kança sonuç kabul alındı, kançası kabul alınan yok sonuçlar. İyi ne sebepten kabul alınan yok. Sebebi bu mizam memuş ol çarpıya malında karadatları cönünde de hatırlandıktan biz o şulordun o şul tarmakta işleyen kişilerin daha oyun söz sessiz kalışımız gerek bu cönünde. Bu negizgi mıyzam şol jurnalistler jönünde oltat. Konkrettüü ot kategoriçine karşı bolgon kanday sunuştar boldu şol iminde kaysı statyanı alıp saluu boyunça sunuştu kabul algan joksuzlar. Bol jana men aytkandai asnovnoy bul 4 4 nesige ötö көп şu biz monitoring yazıp bölüp çıktık da men sizge bu 4-üncüsünde okuyup ketein. Jalpı maalımdoo karajattardın işin токтотууну жана токтото турган негиздерин кайра карап чыгуу. Анткени мыйзам долбоорунда каралган негиздер бүдөмүк баяндалган. Мисалы Кыргыз Республикасынын конституциясын жана мыйзамдарын бузуу же болбосо эгерде Кыргыз Республикасынын башкы прокуратурасы уюштуруучуга жана же редакциясына жазуу жүзүндө эскертүү берсе, ошого тете эле жалпыга маалымдоо каражаттарынын ишин токтото туруу жөнүндө соттун актысын аткарбаса, жалпыга маалымдоо каражаттарынын ишин токтотуу үчүн сот негиз болуп саналат. Сот бул учурда мыйзам долбоору бул бөлүгүн талдоо үчүн сотко буйрук эмес, ошондой эле эскертүү мазмуну жана негизделүүчү түшүнүктүү мүмкүн эмес деп. Бул жерде бизде бир жылдын ичинде эки жолу туура эмес иш алып барылгандыгы жөнүндө юстиция министрлиги менен санарип министрлигинен түшсө, булардын ишин токтотуу боюнчага булар ошого каршы пикирин билгизип атышат да. Кечирим сурайм, эсиң улучуңуз министрдин орун басары. Бул жерде биз дагы бир маселени эске алган жокпуз. Ошол вебсайттарды каттоо, милдеттүү түрдө каттоо боюнча ошол сунушка кооптонушкан болчу, бирок биз ал эске алган жокпуз. Анткени биз мен жогоруда айткандай эле биз ошол мамлекеттик байкында реестрди түзүү, базаны түзүү, канча бизде вебсайт бар дегенден улам биз башайын ошону биз киргиз атайын баягы кабыл алган жок, биз өзүбүздүн баягы милдеттүү түрдө катталсак деген сунушубуз менен калды. Рахмат. Эми биринчи окуудан кийин коомдук болот да сөз турабы. Ошол коомдук окууда дагы убакыт бар. Мен атайын кайрылат элем ушу бизден массалык маалымат каражаттарынын кызматкерлерине мүмкүнчүлүк бар сунуштарды берип мыйзамга өзгөртүү киргизүүгө. Бирок өзүнчө андагы мындай мыйзамдуу сроктору бар. Бүгүндөн баштап ошонун үстүнөн иштеп берсеңиздер деги эле бул эки жолугушуу 6000 аскач мен өтө аз эсептейм да. Бул булар менен кеңирээк жолугуп, кеңирээк талкуулап алып чыксаңыздар ушундай кооптонуу, ушундай туура эмес бул деген сунуштар аз болобу деген ой жаралтат да. Сиз министр болгондон кийин тескерисинче булар менен көбүрөөк жолугуп, ошолордун оюн көбүрөөк угуш керек болчу. Мен Мурал Жанышбекович журналисттер болгон мусаларында оюн угуп койсок мыйзам боюнча кандай ушул мыйзамга көз карашы, мына азыркы мына жолугушуулар болду деп атышат. Сунуштарын конкреттүү кандай сунуштар болгон, эмне үчүн кабыл алынган жок, алардын да оюн угуп койсок. Туура. Улукбек Зулпач, кечирим сурайм, кошумчалап койсом болобу? Биз алтын кеш караш айткандай эки жолу мындай жыйын болуп жолугуштук, мындан сырткары жалпы мындай айтканда беш жолу жолугушуу болгон. Онлайн атайын ошол бизде группа бар, ошол группанын негизинде бизде ошо департаменттин директору ал жерде ошол иш группада мүчө. Мындан сырткары ошол тийиштүү кызматкерлер менен сиз айткандай ошо сунуштар болсо ошолордун үстүндө баягы кеңешип, акылдашып, баягы кошчуларын кошуп алчу жерлерин алган атайын бир беш жолудан ашык жыйын болгон. Рахмат, Лопез Кубарыч. Бизге бүгүн коомдук уюмдардан дагы көз карандыз эксперттер, журналисттер катышып отурат. Сиздер сурооңуздарды жалпылап бир эки кишиге сөз берели, кыска убакыттын ичинде эки кишиге берели. Эми силердин айтуу сөздөрүңүздөр эле бир эле болуш керек. Регламент боюнча 3 мүнөттөн ашпаган убакыттын ичинде оюңуздарды билдириңиздер. Анда
Атты жөнүңүздү айтып баштай бериңиз. Саламатсыздарбы, урматтуу депутаттар, урматтуу Мурадил Жаңышбекович, урматтуу Алтынбек Аскарович, баардыгыңыздарга ушу бүгүнкү бизге мүмкүнчүлүк бергениңиздер үчүн чоң ыраазычылык, анткени биз менен эсептешкениңер үчүн да чоң ыраазычылык. Биз менен эсептешпей атканы бул чындык. Азыр жалган маалымат таралып кетти. 5 жыйын биз менен өткөрдү деп атат. Биз 15 киши, 15 адис жумушчу топко киргенбиз. 5 жыйын өткөрүлгөн жок. Биринчи жыйын бул установочный жыйын болчу, саламатсыздарбы, жакшы барыңлар деген эле жыйын. Экинчи жыйында кандай иштейбиз деген эле жыйын. Бир да жыйын момундай силер азыркы талкуулап аткан постатейна бир да жолу өткөрүлгөн эмес. 5 жылдын жыйын ким менен өткөрүлгөнүн билбейм, бирок 15 адам ушу жумушчу топко кирген 15 медиа эксперттер, журналисттер, редакциялар келген эмес. Министрлик өзү катышкан эмес, департаменттин өкүлү эле катышкан. Ошондуктан балким министрликке башкача маалымат берилген. Бул биринчи. Экинчиден баарыңар азыр аябай көп суроо силерде жаралып атат. Бизде да ушундай көп суроо жаралып атат. Кандай иштейбиз? Кантип иштейбиз? Иштей алабызбы негизи, жабылабызбы, же азыр эле тарап кетебизби деген бизде бүдөмүк суроолор аябай көп. Бирок силер ушу мыйзам чыгаруучу орган катары силер билесиңиздер, баардык беренелер так даана болуш керек. Бирок бул мыйзамда отсылочный нормалар аябай көп. Тиги мыйзамга таянат, бул мыйзам кайсы мыйзамга таянат, кайсы мыйзам катары биз иштешебиз. Анан ушул жерде айтып атат, концепцияны азыр айтып чыгышпадыбы? Туура эмес тараткан маалыматтар дегендерди отпай. Туура эмес тараткан маалыматтарга эмне кирет? Аны ким аныктайт? Жана ошондой эле фейк маалыматтар деп атат. Фейк маалыматтарга биздин жалпыга маалымат каражаттарынын тиешеси жок. Фейк маалыматтар менен, фейк менен жана тролдор менен күрөшүп алышсын. Силер туура маселе коюп атасыңар азыр. Ал соц тармактар менен иш алып барыш керек. Биз менен эмес. Биз мыйзам менен иштеген адамдарбыз. Биз каттоодон өткөн адамдарбыз. Ооба, биз ЖМКК болуп өткөн жокпуз, бирок ОСО болуп иштеп атабыз да. Ошол эле кезде по статейне мен айтып кетейин, бизде биз менен бир да мындай жыйын өткөн жок. Биздин олутту, биздин көйгөйүбүздү чече турган сунуштар ал эске алынган жок. Мыйзамдын башынан аягына чейин медиа тармагын чектөө беренелер киргизилип, акырында эркин массалык маалымат каражаттарына болбогондой бут тосуулар азыр каралып жатат. Мисалы, мыйзам долбоорунун 30-чу беренесин карап көрсөңүздөр, мамлекеттик органдарга, жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарына, уюмдарга, ишканаларга жана мекемелерге жана болбосо дагы басма сөз кызматтарына аккредитация алышыбыз керек да. Азыр биз жогорку кеңешке аккредитация алабыз, президент менен кезиккенге аккредитация алабыз. Эми бүт баарына биз аккредитация алышыбыз керек да. А эркин журналисттер аккредитацияны кандай алат? Анан ошол эле кезде азыркы мыйзам менен мамлекеттик органдар уюштурган иш-чараларга аккредитация алганга журналисттер гана эмес, аккредитациясы жок журналисттер да катышууга укуктуу. Ушуну эле калтырып койбойсуңарды эмне үчүн дагы татаалдаштырып атат билбейм. Анан дагы бир кыскача айтканда, мына Гүлшаркан Окуновна аябай жакшы суроо берди. Ички редакциянын ички жумушуна эмнеге бул мыйзам кирешет? Биз өзүбүздүн мына редакция менен биздин редакторлор менен мамилебиз өзүбүз чечип алабыз. Буга эмнеге мыйзам кириши керек? Андан тышкары кыскача айтканда ушу бул мыйзам журналисттерге толук кандуу иштегенге бөгөт коет. Анткени министрлердин пикирин биз алайын десек, аккредитацияга такалат. Аккредитацияны же берет, же бербейт. Аны да билесиңер, министрликтердин анын өзүн министрлин көзөмөлүндө турат. Алар иштегиси келсе иштесет, иштегиси келбесе иштебейт. Айткысы келсе айтат, айтпасы келсе айтпайт. Анан биздин аудитория маалымат алабы? Албай калат. Ошол эле кезде башкалардан интервью алайын десең, алардан эми уруксат сураш керек болуп калат. Кечиресиздер, мага азыркы маалымат тууралуу интервью бересизби десе, бербейм десе, анда биз маалымат албай калабыз. Кайра эле ошо биздин элибиз жабыркайт, анткени маалымат алынбай калат. Биз макул деп туруп мыйзамга баш ийебиз да, башка жакка барып туруп деген жанагы жеңил желпи маалыматтарды таратканга аргасыз болуп калабыз. Анан өлкөдө болуп аткан маалыматтарды ким таркатат? Ким бизге деген ошо биздин элибизге маалыматты жеткирет? Чектөөдөн чыксак, ушу азыркы айтылган чектөөдөн чыксак, каттоодон айрылабыз.
каттоодон элестеткиле каттоодон кирбей калсак анда болду баары эле ошо каттоого такалып атпайбы. Эгерде бул мыйзам Россиянын мыйзамынан көчүрүлүп алган бул чындык. Бирок ошо Россиянын мыйзамында каттоо бул ыктыярдуу түрдө деп эсептелет. Ыктыярдуу бизде милдеттүү түрдө деп киргизип атат. Ыктыярдуу түрдө деп андай киргизип койгула такыр эле болбосо. Анан силер билесиңиздер көбүнчө журналисттердин көбү авторитеттүү мында редакция ачып алган жана ошондой эле редакция менен иштеген эл аралык стандарттарын сактаган редакциянын баары мыйзамды сактайт. Билер биз коомдук тартип сакчылары деп биз өзүбүздү эсептейбиз. Биз чын эле мындай мыйзамдан тияк бияка кетпейбиз. Бирок ошондон ушу мыйзам кабыл алынса бизде иштегенге мүмкүнчүлүк берилбесе биз соцсетке кетебиз. Соцсет болбосо мейли башка форматка кетебиз. Анда ошо анык блогерлер менен мен блогермин деп азыр чыгып атпайбы. Кыйкырып чыккандын баары эле блогер эмес. Ошо блогердин баары эле журналист эмес. Анан ошо блогерлер менен иштешип калат. Маалымат коопсуздук каякта болот ошондо? Маалымат коопсуздугуна ким анда жооп берет? Анан ошо блогерлерди ким тыят анда? Мен блогермин деп эле чыгып алгандардычы. Эгерде кесипкөй журналистика ушинтип суюлуп кетип калса, анда ошо блогерлер менен иштешкенге туура келет. Биз негизи эмнени айткыбыз келет? Бул мыйзам баарыбыз үчүн эмне үчүн маанилүү? Эмне үчүн биз чырылдап азыр биз деле азыр үйдө отуруп алып эле башка журналисткерге окшоп эчтеке айткыбыз деле келбей эле отурсак деле болот болчу, жаман көрүнбөйчү. Бирок айтып алалы, анткени биз азыр айтпасак, анан бизге айтат эмне үчүн силер ошондо айткан жоксуңар деп. Биз президентсиз жашообузду элестете албайбыз. Депутаттарсыз алдыга биз өлкөбүздү сүрөй албайбыз. Элибизсиз өлкөбүз да жок болот. Ошо элдин жана бийликтин ортосунда көпүрө болуп турган кесипкөй журналистикасыз силер жана биз баарыбыз өнүккөн өлкөнү элестете алабызбы? Давайте ошо суроого жооп берели. Эмне үчүн бизди кесипкөй журналистиканы ушинтип басым кылып атасыңар? Биз чого иштесели, чого диалог түзөлү, биз иштешкенге даярбыз. Азыркы мыйзамды деген кайрадан алып чыгып туруп бизге бергилечи, чого иштешели, отуралы, кеңешели. Эмнеден коркуп атабыз? Биз даярбыз. Бардыгыбыз ушул жерде отурган жана 15 адам ошо жумушчу топтун жумушту президент менен президенттин буйругу менен түзүлгөн жумушчу топ кайра иштешип чыкканга биз азыр даярбыз. Диалогко келели бардыгыбыз. Рахмат. Рахмат. Кийинки сөз. Сөзүңүздү тааныштырып. Добрый день, Дина Маслова, Кактус Медиа. Спасибо за предоставленное слово. Уважаемые депутаты, я хочу просто на нескольких бытовых примерах рассказать, насколько недоработанный этот законопроект. Просто представьте, вы открываете закон об образовании, чтобы понять, что такое образование. И там написано, образование – это детские сады, школы, парты, учебные планы. Это разве определение? А ключевое определение в этом законе написано вот в таком духе. Просто перечисление, набор слов. Аналогично недоработано определение «сетевое СМИ». Вообще непонятны критерии, что относится к журналистской деятельности, а что, например, к учебному пособию онлайн. Также разработчик предлагает все сайты признавать СМИ. Инстаграм – это СМИ, Ютуб – это СМИ. Аккаунт в ТикТоке – это тогда тоже СМИ, это же тоже сайт. Сайт агентства недвижимости – это тоже сайт. То есть все сайты под одну гребенку. Хотя многие из них вообще не понимают, что такое устав редакции, редколлегия и так далее. Как вообще больше 22 тысяч сайтов планируется регистрироваться? Плюс, конечно же, по требованиям к регистрации, по территории распространения, интернет не имеет границ. Можно создать сайт в любой точке мира, и он будет доступен в Кыргызстане. То же самое создают сайт в Кыргызстане, его вообще могут в Кыргызстане не читать. Для регистрации нужно указать периодичность издания и максимальный объем. Сайт – это вообще не газета, чтобы указывать периодичность выпуска. Там раз в 3 минуты, раз в 10 минут, всегда по-разному получается. Что такое максимальный объем? Сколько вешать в граммах, в гигабайтах, терабайтах, штуках? Тоже об этом ничего не сказано.
вводится понятие злоупотребления свободой слова. Оно очень абстрактное, а все, что абстрактно, там всегда будут нарушения и злоупотребления уже должностными полномочиями, а не злоупотребления свободой слова. Для примера можно, да, привести, что один чиновник через СМИ там обругал другого, который вопали, через пару лет тот будет на коне, а мы будем нести ответственность. В целом опасно введение нормы о том, что приостанавливается деятельность СМИ как мера по обеспечению иска. Представьте, что из-за каждого суда будет останавливаться работа предприятия. Или представьте, что учредители крупной компании, например, авиакомпании, судятся, у авиакомпании есть сайт, через который она продает билеты, и в обеспечении иска будет требовать приостановку работы сайта, ведь веб-сайт – это же СМИ. Такая же логика. Можно так пройтись по каждой статье закона относительно аккредитации для только зарегистрированных СМИ. То есть у наших редакций есть журналисты, аккредитованные в ЖК. Оглянитесь, здесь никого нет, мы все смотрим онлайн. То есть от того, что мы не будем ходить на мероприятия чиновников, вообще у нас есть много о чем писать, без проблем, да? Но это противоречит здравому смыслу. Налогоплательщики содержат госорганы, и госорганы именно поэтому должны быть подотчетны перед обществом. Обратите внимание на контент новостных сайтов. Там 60-70% это пресс-релизы. То есть мы помогаем доносить информацию до общественности. И у госорганов, и у депутатов тоже не будет этой площадки. Потому что не все могут смотреть там НТРК или быть подписаны на Facebook-страницу какого-нибудь Минфина, например. Но введение нормы по аккредитации – это просто банальный страх, что есть еще информация, которая исходит не от госорганов, а от граждан. Именно поэтому хотят все сайты контролировать. Есть отдельные для нас послабления, за что СМИ могут не нести ответственность. И там цитаты чиновников, политиков, депутатов. Я прошу добавить список того, за что СМИ не должны нести ответственность. Это контент, сгенерированный искусственным интеллектом. В заключение я бы хотела сказать, что интернет – это как вода из-под крана. Мы не можем выключить кран. У Кыргызстана нет возможности, как у Китая, делать фаервол. Этот законопроект – это просто вы палец в кран с водой засовываете и брызги во все стороны. То есть будут не крупные центральные сайты, где миллионы комментируют, и вот открыл, и все почитал, настроение общественности знаешь. Будут десятки тысяч мелких пабликов, вы просто за всеми не уследите. Будут сотни фабрик троллей. Вот как раз потому, что все будут пытаться избежать этой регистрации веб-сайтов. Уважаемые депутаты, я прошу вчитаться в закон, в этот законопроект, учесть независимый анализ, который делали правовая клиника «Адилет», Институт медиаполиси. Этот законопроект нужно существенно доработать или отправить на доработку. Но я могу сказать, что само существование закона о средствах массовой информации в эпоху уже массовых коммуникаций устарело минимум лет на 10. То есть бизнес думает о развитии искусственного интеллекта, законотворцы думают о газетных тиражах. У меня все, спасибо. Спасибо большое. Владимир Шпекович, можно я дополнение сделаю? Ахтай Ханыч, все сюда. Кечес, можно? Экле минут. Сөз берілді же, екі ішіге берілді. Рахмат, Муралдиян Шпекович. Урматту Алтынбек Аскарович. Сіздер бір тарапты өле іш албарат астарда, но мұйзам долборын ап келіп атында. Біздің baş mıyzamımızda da 32-33 berenelerinde dağı her bir adam özünün, sözün, oyun, erkin bildirgen hukuktu. Tura bu. Hazır biz sizlerin mıyzamınızlar menen şu bizim jurnalistler işte çektöy kalıp gelesizler de men jeke oyun bol. Bizde atabalarızdan beri kalgan salt dağı, söz dağı var, baş kesmek var, til kesmeye yok deyit ha. Anam biz şunu akırın büdömük, kovumçuluk üstü büdömük alıp geliyor bu işe. Sizlerin mıyzamınızı tarmayın. Bunlar ki bizim jurnalistin kovumçuluk, kovumçuluktaki jurnalistleri de bunlar kongro kaka vatat da. Bunlar özlerinin oyun ayıtı vatat. Bunlar sizleri iki yolu çok oluş ötkösüptür. Mıyzam dolu boru oyunca. Bu kanday bu. İki yolu ötkörü öyle alıp gelgen.
Na bir ay sizlerin saytınızlarda durdu. Mızam talku boyunca. Kanday mınday sunuşlar gelip işte şu masalı boyunca. Şu dolbor boyunca. El kanday mınday veri atat buğa bazın. Eki yolu yoluğuşu da şu bizden departamentin başçısı onların yoluğuşlar bulgun. Siz ayıp atkanınız tora biz azır bulacakta dağı oşol berilgen sunuştardı biz kirgizken biz. Abiyerde bir 3-4 kana masele boyunca bak pikirleriniz gelişmestik bolup jatat da bu akreditasiya boyunca anan akreditasiyanın dele biz sunuş menen kabul alıp ар бир айыл өкмөттө, ар бир органдарда эмес, а чогуу бир жерден эле аккредитация кылуу боюнча да сунуштарды кабыл алып, экинчи окууда биз өзгөртүп киргизели деген сунуштарды кабыл алып жатабыз. Биз жөн эле бир жактуу эле кылып эле ушул биздики туура же ушундай болсун деген жокпуз. Биз да ошолорго экинчи окууда көптөрүн өзгөртүү сунуштарды эске алуу менен киргизели деп жатабыз да. Алтынбек Аскарович, сиздин кыймыл аракетиңиз мына эки жолу чогулуш өткөрүп туруп эле мыйзам долбоорун алып келип аткан бул жыйынтыгын көрсөтүп атпайбы? Ошон үчүн тегерек столдордон бир нече жолу өткөрүш керек. Мындай коом катышыш керек бул мыйзам долбоор. Бул мыйзам долбоор жөнөкөй эле мыйзам долбоор эмес да бул. Бул буга чейин да көп эле талкууга түшкөн. Просто баягы мына сиздер айтып атпайсыздар, биздин мына журналисттерден айтып атпайбы? Биз катышкан жокпуз бул мыйзам долбоор. Саламатсызбы, жакшы барыңла дегенди уктук деп атат. Ошон үчүн бул мыйзам долбоорун талкуулайлы. Мына президент дагы өзү 22-нчи жылы мындай рабочий группа түзүптүр. Ошол рабочий группанын негизинде такшалып, мындай тандалып, тастыктап туруп, анан кийин мыйзам долбоорун алып чыксак, ошол мыйзам долбоор иштейт да. Бул мыйзам долбоорун кандай кылабыз? Анан туңгуюк алып келтирип, сиздер айтып аткандай нерселерге алып барсак, анан фейктер менен күрөшөбүз анан кийин. Булар айтып атат, ачык эле көрүңүздөр, биз азыр кирип кетебиз мындай башка нерселер жака ооз деп атат. Мындай коркунуч болуп атпайбы? Угатсыздар да өзүңүздөр деле. Ошон үчүн урматтуу Алтынбек Аскарович, ушул мыйзам долбоорун дагы жакшылап бышырып, анан кийин ушул президенттин катышуусу менен дагы бир иш алып барсак, мына жакшы болот эле да, абдан өзү көзөмөлдөсө туура болмок да. Себеби дегенде бул мыйзам долбоору абдан мындай опурталдуу мыйзам долбоору да. Мен дагы бир аз окуп чыктым, менде абдан көп сунуштарым бар да буга мыйзам боюнча. Ошон үчүн Мурали Жанышбекович, эгерде мүмкүн болсо, сунуш болсо, бул дагы бир айга жылдырып, дагы бир иш кылсак жакшы болот деп ойлойм да. Рахмат. Мурали Жанышбекович, уруксат болсо. Азыр. Сиз эмнени айтайын деп атасыз? Кыскача 1 мүнөт түзгөн. Рахмат. Чоң рахмат. Болгону биз айталбаңыз, кайталбаңыз, буга чейин айткан сөздөрдү уктук коём. Кайталанбай өзүңүз айтыңыз. Пленардык жыйында сүйлөгөнгө мүмкүнчүлүк болбойт. Тилекке каршы биздин сунуштарыбыз четке кагылды дагы. Бизге түшүндүрүп деп койгон жок да, ушул маселени да сиз депутаттар катары ошо көтөрүп берсеңиздер. Анан жанагы санариптик өнүктүрүү министрлигинин өкүлү айтты. Мына мисалы жанагы ареал распространения дегенчи кайсы аймакта тарайт деп. Кыргызстанда жана Кыргызстандан тышкары десе, эгерде анда демек ал бардыгын камтыйт да. Анда бул талаптын кереги кайсы? Бул ченемди анда киргизүүнүн кажети кандай? Мисалы, же болсо жанагы незапрещенных источниковтон каржыланса, ошондо жоопкерчилик тартат. А эгерде ошону жазбаса, эмне жоопкерчилик тартпайбы? Эми баарыбыз мындай юрист болбосок дагы мындай түшүнүк бар да. Муну мисалы кереги жок нерселерди киргизип, татаалдаштырып мыйзам долбоорун жазып салдыңар. Биздин сунушубузду эске алган жоксуз. Жанагы дагы кошумча нерсе АРВ деген эмеде нөч керек процедурадан. Ошол жерде өкмөт бекиткен номер 404-чү 13 августа 2022 жылы кабылданган методика бар. Ошого тегинен тескери иш жүрдү. Мисалы, биринчи этап 4-чү этаптан кийин болуп атат. Биринчи сунуштарды эмне чече турган маселени көрсөтүш керек, концепциясын кабылдаш керек, анан барып туруп мыйзам долбоорун. Бизде болсо мыйзам долбоорун иштеп чыгып туруп, анан барып туруп концепцияны карап атышты. Мына ушу кантип болсун? Мисалга алса, силер мыйзам долбоорун карап атканда добуш берип туруп, анан талкууга саласыңарбы? Ошондой кеп болуп атат. Бул
Мен биз силерден сураганыбыз, бул мыйзам чеки залакасын тийгизет. Ошон үчүн жогорку кеңештин жогорку кеңешке 50 жана 54-чү беренелердин негизинде регламенттин аны четке кагууну сунуштасаңыздар. Ошону суранабыз. Чоң рахмат. Түшүндүк, урматтуу журналисттер. Бул жерде бул азыр биз концепцияны кабыл алып атабыз. Каттоо боюнча. Ал эми биринчи окуудан экинчи окууга чейин жана андай көптөгөн сунуштар бар тең кабыл алынат, анын баары сизде сунуш. Андан сырткары биз мына коомдук угуулар болот. Ошол жерде кеңири бир чоң талаа болот обсуждение кылгангачы. Ошол жерге келип сөз катышыңыздар. Баарыңыздар келип катышып, сунуштарыңыздарды, оюңуздарды, пикириңиздерди айтсаңыздар болот. Сизге сөз берели, Чыңгыз мырза. Жаңы Дина Улановна бир эме айтып кетти, что все сайты, которые на территории Кыргызстана находятся, они должны как проходить регистрацию веб-сайтов. Нет, здесь не все сайты, а именно те сайты, которые занимаются именно распространением информации, это которые ведут журналистскую деятельность вот в этом плане. А то, что другие сайты... В законе написано, СМИ — это веб-сайты в телекоммуникационной сети интернет. Sorry. Пожалуйста, не вырывайте слово. Вам слово никто не давал. Да. И мы вот уже во втором чтении, когда будем уже дорабатывать, вот эти нормы тоже внесем. Почему? Потому что сайты агентств недвижимости там, или ресторанов, это они не подпадают под это, под эту норму. Урмат депутаттар, дайыр жол эске сала кетейин, урмат журналисттер, биз санарипти өнүктүрүү министрлиги биздин комитетке карайт, анткени бул жыштыкка туура буга чейин лицензия берип келген. Жыштык СМИ каражаттарына жыштык бергенден кийин сөз түрдө санарипти өнүктүрүү министринен уруксат алат. Ал эми негизги комитет бул социалдык саясат боюнча комитет, биз азыр каттоо боюнча концепциясын кабыл алып, анан ошол комитетке жөнөтөбүз. Комитеттин корутусун окуп коюн. Жалпы маалымдоо каражаттары жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзам долбоорун концепциясы жактырылсын жана Кыргыз Республикасынын жогорку кеңешине биринчи окууда кабыл алуу сунушталсын. Бул корутунду Кыргыз Республикасынын жогорку кеңешинин социалдык саясат боюнча комитетине жөнөтүлсүн. Урматтуу депутаттар, анда аталган корутундуну добушка коем, добуш бериңиздер концепцияны. Макул. Каршы. Калыс. Жок, көпчүлүк добуш менен концепция кабыл алынды. Каршы Чойбеков Бактыбек Каныбекович жана Икрамов Тазабек Икрамович. Урматтуу депутаттар, урматтуу чакырылгандар, ушу менен комитет жыйыны аяктады. Сак саламатта болуңуздар. Кийин комитетте көрүшкөнчө.